136-Забур. Сионду эстегенде, Бабыл дарыяларынын жээгинде отуруп алып ыйладык. Ал жерде өскөн талдарга арфаларыбызды илдик. Ал жерде бизди туткунга алгандар бизден ыр талап кылышты. Бизди кысымга алгандар биздин көңүл ачуубузду талап кылып, бизге Сиондун ырларынан ырдап бергиле дешти. Биз Теңирдин ырын бөтөн жерде кантип ырдайбыз? Иерусалим, эгерде сени унутуп койсом, анда мени оң колум унутсун. Иерусалим, эгерде сени эсимден чыгарып койсом, эгерде сени кубанычымдын туу чокусу кылбасам, анда тилим таңдайыма жабышып калсын. Теңир, Эдом уулдарынан өч ал. Иерусалимди талкалап жатышканда, алар: «Талкалагыла, аны пайдубалына чейин талкалагыла», – дешкен. Бабыл кызы, кыйраткыч, сенин бизге кылгандарың үчүн өч алган адам бактылуу. Сенин наристелериңди ташка чапкан адам бактылуу.